Жалпыңыздарга ассалому алейкум! Машина KG каналы өз видеолорун Ош шаарында Жапалак унаа базарынан тартууну улантууда. Бүгүн 21 май 2023 жыл, апта күнгө жекшемби. Hyundai Porter унааларын арасында Kia Bongo'лор чыгып калса, алар да тартып, сиздерге маалымат бере кетебиз. Канча деп атасыңар? 1 миллион сом. Porter 233 CRDI. Жылы канча? 2015. 1 миллион сом. Карап койгула, нарашка коюлган экен. Канча болду алып келгениңер? Бир жыл болуп калды. Бир жыл болуп калдыбы? Телефон номер жарыялайлыбы? Ооба. Канча? 0777 менен. 0777. 40. 40. 13. 13. 41. 41. Болду. Уалейкум ассалам. Мынаныбы? Мынабы? Канак? А, болду. Портер 1 2003, биякта эле жүргөнбү? 5 ай болду дейт алып келгенге. Анда растаможкасы кымбатыраак төлөнүп эле алып келинген Портер бирлерден экен да. О, почти свежий дейт. Нарашка коюлган. Борттун ичин мына көрүп атасыздар. Көрүнүшү жакшы эле, кожасы жаңыланыптыр. Панели жакшы, мынандай иретке келген, 196 496 километрди көрсөтүп атат. Мындай ишке даяр эле абалда экен. Баасы канча болду? 900 000 сом кеми бар дейт. Азыр бул жакта дагы бир тууганыбыз суранып атат. Мынабы? Портер 2 133 CRDI. Коробка механика. 3 жылытуу тең бар, мына көрүп атасыздар. Ролунда, отуруштарында, күзгүлөрүндө мульти баскычтары бар. USB, iPod, AUX бар, бирок антизанос жок экен да. 2014. Так, чуркаганы 211 000 километр. Баасы канча болду? 1 050 000. 1 050 000 сом. Эчтеке эмес. Так, мо Портер бир будка муздаткычы бар экен. 1994, механика, рефрижератор иштейт деп жазылып турат. Штрафтары жок. 500 000 сом кеми бар. 770, өзүңүздөр да талдап көрүңүздөрчү, 57 43 46 экен ушундай. Кайсы? Мынабы? Аха. Ушундай Портер бир. Азыр мондагы суранып атат. Kia Bongo 3 2009, жөнөкөй эле будка экен, а? Муздаткычы жок. 580 000 сом. Срочно, срочно деп койгон. Срочно болсо боло турган айтып койсун, биздин каналдан өтүп кетсин. Канчага берип бересиң? 520га. 520га. Мына дөңгөлөктөр кандай? Дөңгөлөктөр эми прицепке алмаштырабыз деп койдум. А, прицепке алмаштырабыз ушул дөңгөлөктөрдү, а? Жок, Портерди. А, Портердүбү? Прицепке алмаштырабыз. Прицепке алмаштырабыз. Баллон өзүбүздүкү, сатылбайт. Ооба, сатылбайт дейт дөңгөлөктөр. Жакшыраак тартып реклама кылып кой. Так, уланта берели. Азыр өзү муздаткыч будкалардын иштей турган сезону келип атат. Так, могу жерде Портер бир дагы көрсөтөйүн. Бул муздаткычы бар экен, будка 2006, бул Россияныкы экен да, кош дөңгөлөктүү эмес. Ээсинин байланыш номери 223 413 765. Баасы канча деп атасыңар? 650 000. Муздаткыч иштейби? Иштейт экен. Ама Портер 2 133 CRDI'ди көрсөтөйүн, 2018. Так. Канча деп атасыңар? 1 200 000 деп атабыз. 1 200 000. Мындай стоячий заводской монитору. Үч жылытуу тең бар, коробка автомат, антизанос. Мына, антизанос могу жерде бар, алдыңкы Портерде жок эле. Мына, байкаганыңыздардай, бар. Пробеги канча болуп калган? 220 000. 220 000 сом. О, бул жерде самосвалды кара, самосвал бар экен. Портер 1 иштетип атат, 2003. Самосвалды канча деп атасыз? Канча деп атасыз, аке? 800 деп атабыз. 800 000 сом. Ушу Портер 1 жакшы эле иштейт экен, а? Өзүңүз дагы көрсөтүп коеюн. Азыр көрдүңүздөр, иштетип, азыр ээси текшерип атканда экен. Мынакей, дөңгөлөктөрү дагы жапжаң экен коюлган, жакшы. Кайсыл? Мына экөө. Мына экөөбү? Экөө тең свежий перегон экен. Портер 1 нарашка коюлуптур экөөнүндө тең. Кабинанын үстүндө багажниги бар. 2003, родная краска дейт ээси. Отургучтары деле заводской өзүнүкү, могу жеринде жаңылаган экенсиңер, а? Айдоочу тарапта ушул бөлүгү жаңыланыптыр. 284 290 километр чуркаган. Бунун баасы канча болду? 950 000. 950 000 сом. Экинчи Портер 2003, 2.6, нарашка бар. Так, 98 000 километр экен, а? Бул дагы ошол алдыңкыдай эле Портердей жаңыланыптыр. Калган жагы көрүп атасыздар, жакшы эле болду экен. Баасы канча болду бул? 950 000. 950. Экөө тең бирдей экен да. 950 000 сом. Болду. Уланта берели. Так. Силерден эмеспи Портер? Канча деп атты, билбедиңизби? 850 000би? 850 000 дейт. Нарашка бар, кабинанын үстүндө багажниги бар. 382 000 километр чуркаган. Алты дөңгөлөгүнүн тең протекторлору жакшы абалда. Ушу Портер 1. Так, могу Портерди сурап көрөлүчү. Портер канча деп атасыңар? 720 000. 2001, 2.6, нарашка бар. Дуга. Портерлерде кичине адамдар баарында кызыгып, бир аз багыла турган. Таксырдан сурап көрөлүчү, канча деп атасыңар? 700 000 кеми бар. 2001, нарашка, багажник бар. 700 000. Карап көрүңүздөрчү, вроде бы жакшы эле айтылып атат. Так, кожасы жаңыланган экен. 173 251 километр чуркаган. Мына борттун ичи. Дөңгөлөктөрү деле жакшы абалда, протекторлору. Ушундай көрүнүштө. Канча деп атасың, Портер? 830 000. Биякта эле жүргөнбү же свежийби? Ушу жакта жүргөн. 2003. 269 900 километр. 262 900 деген. Так. Машина кейджи. Бул жак уже спринтер катары болуп кетти. Дубль кабиналарды мында караштырып атам, да. Чыкпай атат. Канча деп атасыңар, таксыр? 1 280 000. 1 280 000. 133 CRDI по треке. 1 280 000 сом. Геобим Моторс, защитный дуга, күзгүлөрүндө повторитель поворота, багажник коюлган. Электро күзгүлөр жыйылуусу менен кошо үч жылытуу тең бар. Коробка алты ступка механика, кожа руль, бирок мульти баскычтары жок экен. Анан отургучтар могу жерин бир тилип эле кеткен окшойт, а? А, ошондой келди. Мынтип эле кеткенге, ушундай келген деп атат. А так го өзү го мындай. Бар жогу иштейт. Калган жери жабыркаган эмес, ал жер бир мындай серьезный эле бир нерсе тийген окшойт. Ошол эле мындай убакыттан износ болгон эмес да, бир эле катуу жыртылып кеткен, бир заматта эле ошондой болуп атат. А канча деп атасыңар буну? Мен көрүп турам. А, көрүп. Так, бул жакта ээси жок экен да. Портер канча деп атасыңар? 850 000. 2004, 2.6. Бул жакта эле жүргөн, а? Өзү мындай портерлер дагы сурап коюш парз эле болуп баратат. Себеби кээ биркилер свежий болуп калып атат, көрүп атасыздар. 316 000 километр чуркаган. Алды. Портер 2, 133 CRDI канча деп атасыңар? 1 200 000. Родная краска. Родная краска, 2017, коробка автомат, 1 200 000 сом. Жылытуу бар, үчөө тең, кондиционер. Так, рулю кожа, ошондой эле мульти баскычтар жок экен. Кожалар жакшы эле, водитель жакта деле болду. Пробег канчаны көрсөтүп аткан? 321 000. 321 000. Болду. Бир машина деген. Күн ысык, ысык, азыр 30дан жогору болуп атат да. Охо, таксыр канча деп атасыңар? 1,5 миллион. А бул 2020-жылы чыгарылган Портер 2. 1,5 миллион. Хромдо. Ручкалары дагы, мульти баскычтар бар, үч жылытуу тең бар. Эмне, бирок могу жагы кичине неме болуп калыптыр, а? Көчүп калыптыр. Пробег канча болуп аткан? 56 000, а? 56 000 километр. Портерлер көп. Так. Канча деп атасыңар, портер? Портер кое бериң, аке. Болуптур. Тартпай кое бериңизчи дейт. Кээ бир ушундай уялчактар да болот, эми туура түшүнүп коесуңар. Канча деп атасыңар? 1,5 миллион. 1,5 миллион. 2020 канча болду алып келгениңерге? Свежий машина. Свежийби? Ысык, а? Музай элек. 555 75 71 11 номеринде ээси. В принципе, мына, баллондорун алмаштырбадыңарбы? Жаңы экен да? Коробка механика, алты ступка. Көрүнүшү бирок жакшы. Пробег канча болуп калган? 100 000 километр. Баа болуп атабы экен, а, бул жакта? Акам менин кайсы акам? Баа болдубу же болуп атабы? 320 000 кылдык, ака. Кайсы, мынагабы? 2002. 720 000. Баа силер койдуңар, а? Жакшы. А сатуучу канча деп атат? 800гө алды. 800 деп атат, а? Эми ортодо кичине келишип калсаңар, а? 720 000гө берсе. 2002-жылы чыгарылган. Мына, 720 000ге биз көтөрдүк, бере берсе, сразу алып кетебиз деп атат. Мынакей, бол. Мен көтөрдүм мен. Келип тургула базарга. Базар көтөрүлдү. Куптулайлар ичти. Болду, анакей, ток атар жерлерин айтып атат. Жакшы, ооба, чындап эле мына эми сезон башталып атат да, бышыкчылык, кулпунайлар неме болуп бышып дегендей, коконкилер уже жакында бышып калат, картошкалар бышып атат. А дыйкандарда бир аз акча пайда болуп, баалар да бир аз ошону менен көтөрүлгөн чыгып атат. Канча деп атасыңар? 1 200 000. 2018, свежий перегон. 559 20 52 20 номеринде. Алды. Биз дагы видеобузду жыйынтыктайбыз. Айтмакчы, ушул видеону алгачкы сааттарда көрүп атсаңыздар, Машина Kg каналы Ош шаарында, Жапалак базарында болуп турат. Сиздер да унааңыздарды ушул жерде сатып атсаңыздар, көрүүчүлөрүбүздүн арасынан болсо, биздин канал аркылуу да жарыялап сатыңыздар. Байланыш номери жана WhatsApp номерибиз 701 118 118. Видеобузга лайк басып, комментарий жазып койгонду дагы унутпаңыздар.